Арбаңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Эфирде мен Сейтек Качкынбай, кайрадан мен сиздердин назарыңыздарда улус төр жана турмуш көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышын алып чыгып отурам. Бүгүн бизде тема коррупциясыз кыргыз коому, коррупциясыз мамлекет. Ал үчүн бизге Кыргыз Республикасындагы белгилүү мамлекеттик ишкер Топчубек Туроналиев агай конокто. Агай, кош келипсиз. Арбагыла. Сизди мен мырза деп айткан жокмун да, Топчубек мырза эмес, Топчубек агай деп айтып атканым себеби дагы сиз баягы Кыргыздагы мен билген бизге эң шык берип жүргөн интеллектуал киши катары тааныйбыз да. Ошон үчүн сизге агартуучу киши катары агай деп айтканым мындай коомдук статусуңузга көбүрөөк ылайык келчүдөй болуп атат. Мен үчүн агайсыз да, статусуңуз боюнчачы. Эми мына талкууга кирише берели. Экспромтом эле баардыгы. Эч кандай даярдалган суроолор жок. Бул кыргыз коому коррупциясыз болсун деп, коррупциясыз кыргыз коому деп мындай уюм түзүлгөнү тууралуу мен окуп калдым жакында элечи. Анан бул түзүп аткан уюмуңуз дагы абдан актуалдуу да. Бул эмнеден муктаждык келип чыкты ушуну ачышчы, ушуну түзүш? Эми иним бир жагынан бүгүнкү дүйнөнүн баардык тарабында жанагы коррупция демек бул өзү уурлук элдин мамлекеттин эсебинен байыгандар өтө көп. Айрым гана өлкөлөрдө ошол уурлуктун, коррупциянын деңгээли ушул 1-5% чейин экен. Анан адегенде эле айта турган сөз, эгерде мен ушундай бир эңсөөдөмүн, жакынкы 10-15 жылдын ичинде Кыргызстан 136 орундан бүгүнкү ошол бир 10 чакты эң мыкты коррупциясы өтө аз мамлекетке айланса, мен бактылуу болор элем. Элибиз дагы. Себеби дегенде, Сейтек мырза, бүгүнкү Кыргызстандын экономикасында, бюджетинде ошол 40%-дан 60%-ка чейин көмүскө экономика, демек уурдалып кетип аткан миллиардтаган акчалар бар да. Кыргызстанда байлык көп, бирок уурдалып атат. Бул бир жагы. Экинчи жагы, бул президент Сооронбай Жээнбеков президент болуп келгенден эле ушул коррупцияга каршы чоң казат жарыялады. Анан бул күрөш жалпы элдик кыймылга айланмайын, жалаң гана бийликтегилер муну жеңе албайт толугу менен дегендей улам айтып атат. Себеби дегенде бул коррупцияга тиги дыйкандар же болбосо малчылар, бийлиги жок адамдар коррупциянын жолуна түшө албайт. Эң биринчи бийликтин күчү менен ыйманын жеп, бүтүндөй адамдык сапатын ошол арам акчалар менен кошо жутуп коюп жүргөн жетекчилер коррупция менен алек да. Ошондуктан биз Кыргызстанга төбөсү көрүнгөн чаарбаштар адегенде бир 15-20 киши чогулуп ушундай уюм түздүк. Коррупциясыз Кыргыз коому деген. Аны жакында эле Юстиция министрлигинен каттоодон өткөрдүк. Бул расмий катталган. Бул расмий, эми бул коомдук бирикме мыйзамдуу жолго түштү. Эми азастан биз ишибизди баштап атабыз. Биринчиден Кыргызстандын бардык аймактарында, бардык шаарларында ошондой бир топторду түзөбүз.
Себеби дегенде коррупция бул бийликтин тикелей жагында дагы, тууралай жагында дагы ушунчалык өрчүгөн да. Бийликтин деги эле бир таптаза тармагы жок тилекке каршы. Тилекке каршы ошондой. Жалаң эле бийлик эмес, мисалы могу бала бакчадан мектеп, окуу жайлардагы ошондой болуп кеткен. Тилекке каршы. Ошондуктан биз ушул күрөшкө колубуздан келишинче жардам берели деп чечтик. Анан эми негизги кадамдарыбыз кандай болот? Ошол мисалы концептуалдуу ошол коррупцияга каршы мисалы силер көбүнчө рекомендация айта турган бир уюм болосуңар да, мен түшүнгөндөн, Жок, Сейтек, жалаң эле бир кеңеш айта турган эмес. Биз ошону бетин ача турган уюм болобуз. Мисалы, мен жогорку кеңештин төрагасына ушул уюмдун бир 4-5 кишиси барат деп аларга айттым. Биз ошо жогорку кеңештин төрагасы менен гана эмес, саясий партиялардын жетекчилери жана фракция деп коет го, ошолордун жетекчилери менен түздөн түз сүйлөшүп, анан биз талап кылабыз. Биз суранбайбыз, биз талап кылабыз түз эле. Биринчиден, 120-нын канчасына каршы мамлекеттик бийликтер, баш прокуратура болобу, 3 тамгалар болобу, кылмыш иш козгогон. Кылмыш иш козголсо, эмне үчүн билмексен болуп ал депутаттар отурат. Дагы элге журтка акыл айтымыш болуп. Алар мүмкүн ошол дагы улантып атат ошол эле жолду, арам жолун. Анан биздин экинчи талабыбыз мындай болот. Биз ошо тизмелерди расмий түрдө алабыз. Себеби дегенде адамды жок жерден күнөөлөө өтө оор нерсе. Ошондуктан биз жаңылбайлы деп, ошолордун өзүнөн биз расмий түрдө кагаз алабыз. Баландай депутаттарга каршы баланча жылы баландай себептер менен кылмыш иш козголгон. Анан кийин биз келирки кадамыбыз ошол эле жогорку кеңештин жетекчилеринен, фракцияларынан, партиядан талап кылабыз. Тез арада могу депутаттарыңар кетсин депутаттыктан. Соттун чечими боротоло чыкканга чейин мүмкүн айрымдары акталып кетер. Ал эми күнөөсү мойнуна коюлгандар алардын орду менин братандарымдын арасында да. Менин ордум дагы ал жерде бош. Ошондуктан ал ошол уурлукка малынгандардын орду ошол жакта. Ошо колу менен жасаганды мойну менен тартсын. Анан биз тиги баш прокуратура, жанагы 3 тамгалардын коопсуздук комитет, ички иштер министрликтерге кайрылабыз. Эмне үчүн баланча жылы кээ бир депутаттарга эчен жыл мурда козголгон? Бул депутаттарга эле эмес, жалпы мамлекет. Жок, мен азырынча жогорку кеңеште эле айтып атам, Сейтек. Жогорку кеңештеги айрым депутаттарга бир нече жыл мурда кылмыш козголгон. Эмне үчүн силер тергөөнү тездетпей, унчукпай отурасыңар, билмексен болуп? Же силер дагы ошол депутаттар менен бирсиңерби? Же силер алып койгонсуңарбы деп ачык эле сурайбыз ошолордон. Талап кылабыз, силер ошол мыйзамдын негизинде тез арада тергөөнү бүтүрүп, ишин сотко ашырыш керек деп. Анан биз баш прокуратурага барабыз. Так ушул суроолор боюнча. Бир жагы баш прокуратура Кыргызстан боюнча коррупциянын кайсы жерде тамырлап кеткендин баардыгын абдан жакшы билиш керек. Экинчиден, өзү ошол прокуратура органдарында дагы абдан кеңири жайылган.
Мына 2-3 айдан бери тиги Баткен тараптагы ошол шериктеш эле биргеле иштеп жүрүп, анан кийин бир жака барып, анан кийин өздөрү жолдошторун өлтүрүп, мындайлар абдан көп. Көп. Эме өлтүрбөсө дагы башка кылмыштын түрлөрү өтө көп. Милициянын ичинде көп. Бажыда көп. Салыкта көп. Ал түгүл ошол Сооронбай Жээнбеков былтыр ошол чечкиндүү бир күрөшкө чыккандыгын жарыялап баштаганда, мен эсимде ушул Кыргызстан боюнча эң чоң аймак Кара Суу ооданында жергиликтүү бир нече айылдардын депутаттары биздин айыл өкмөтү баландай жерлерди сатып берген деп чыккан. Бирок дагы ошол боюнча эле бир бүн толкун болду. Былтыркы жазда, ушул күздө, анан кийин эле токтоп калды. Токтоп калган себеби эмнеде? Же тергөө жүрүп атат, мылайым жүрсүн, жүрүп атса эмне үчүн мынчалык кеч созулуп атат, же болбосо жанагы пулдуулар тигилердин оозун басып койгонбу? Мына ушундай бир өтө чоң маселелер бар. Анан кийин Сейтек ийиним, бул коррупция менен күрөшүү өтө коркунучтуу. Өтө коркунучтуу. Адамдын өмүрүнө коркунучтуу. Мисалы, жакында эле Россия Федерациясынын бир сенатору кармалды Кавказдан. Ал 1,5 миллиондон акча берип, 2 кишини жайлап койгон экен. Мүмкүн ал так ошолор мунун артынан түшкөн. Далай нерселерди өндөргө берилет деп дагы жакшы айтылды. Мисалы, мен 1000 эмес, миллион эмес, миллиард берсе да албайт элем. Себеби деген бул арам акчалар. Мен айтат элем, ошол мага бере тургандарыңарды ошо балдар бакчага бергилечи айланайын. Мага мен үлүшүмө дегениңерди же болбосо бүтпөй жаткан мектептерге бергиле. Дагы бир ооруканага себеби дегенде арам акчаны ошондой жол менен алган киши дагы ким билсин, Сейтек. Мүмкүн кээ бирлерге керектир. Жыргап эле жашап аткандар бар го. Имараттарды куруп, мындай баягы соода борборлорун куруп, мисалы бул кир акча дейбиз да, уурдалган акча, арам акча деп эле ачык эле айтайлычы. Бул арам акча, мисалы, мага мына Сейтекке же болбосо сизге мына Топчубек агай сизге жукпашы мүмкүн да. Жок, кереги жок. Бирок жугуз алган адамдар толтура турбайбы? Толо айланайын. Анан эми бул маселенин чече турган жактар абдан көп. Мисалы, далай эле өлкөлөрдөн ушундай жеп ичип, миллион эмес, миллиарддарды жеп, анан кийин кармала турганда башка жака качып кеткендер бар. Кыргызстандын бүтүндөй дүйнөгө бизди шерменде кылган 2 президент качып жүрөт. Анан бул коррупция деген, балекет деген мунун албарстылыгы, Сейтек. Адамдын жанагы чыныгы бир адамдык касиети, ыйман, адеп, бир жүзү жарыктык эл алдында, мамлекет алдында, тарых алдында мына ушуга окшогон кыргыздын көнөрбөс касиеттерин баарын мойсопчу деген да. Алар үчүн акча, ыймандын кереги жок. Бирок дагы баягы кыңырыш 40 жылда дегендей эртели кеч баары бир кармалат. Кармалганда анан эми Кыргызстандын бир жөнөкөй адамы болсо да бир жөндү, президенттери болуп туруп ошо качып,
Анан кийин кээ бирлери миллиарддаган акчаларын мисалы Белоруссиянын экономикасына салып аттыр. Жана Данила Урицкий деген ооба карабайсызбы, ошол момундай материалдык байлык үчүн өзүнүн адамдык сапатын, улуттук касиетин дагы сатып, анан сага окшогон журналисттер барса, ал качан эле өлгөн дептир. Малайзияда 13-14-жылы өлгөн, аны мен билем дептир. Анан сага окшогон бир чечкүндүү неме дагы барыптыр да эртеси. Ал өлбөй эле сенсиң дептир. Дагы эле мойнуна албайт экен. ооба Ана мен таң калып атам, анын бир катыны бул жерде да депутат болуп отурат да. Демек, ал чыккынчы миллиарддарды которуп кеткен. Эмне үчүн кыргыз өкмөтү ошол Россия, Белоруссия ким болбосун, кайсы мамлекет болбосун, мамлекеттер, өкмөттөр аралык ошондой келишимдер керек экен. Эгерде бизден качса, анда келишим болсо, тигилер бизге өткөрүп берет экен. Интерполго айткан күндө дагы аткарбайт экен тигилер. Келишим жок деп. Андан башка биздин келерки максатыбыз азыр Үч Тамганын камагында эң жогору жактагы бийликтерди аралап жүргөндөр отурат. Кээ бирлерине 4 миллион, кээ бирлерине 1 миллион, 1,5 миллион салынды деп эметип атат. Эми ал соттун чечими буралтыры чыкмайын, ал тергөөчүлөрдүн эле эмеси азырынча. Анан азыр мынау негизи азыр бир сөзүңүздү бузуп койдум, кечиресиз, азыр улантасыз. Могу коррупция менен күрөшүүдө негизи азыр бизде мындай иш жүрүп атат да, чындап эле. Бир топ мындай чоң белгилүү аткаминерлер мындай кылмыш козголуп, моюндарына толук соттон эми көрөбүз эмне болорун. Бирок мындай аябай эле шектүү болуп камалып аткандары көрүнүп атат да. Бул дагы коррупция менен күрөшүүнүн бир жолу десек болот да. Ооба. Анан президент мырза ушул жылды айыл аймактарды өнүктүрүү жана дижиталдаштыруу деп атады да. Бул дижиталдаштыруу дагы негизи коррупцияга каршы күрөштүн эң чоң куралы болот экен да. Өзү негизи айтылат экен, коррупция каерде пайда болот дегенде, бул контролдой турган, уруксат бере турган, көзөмөлгө сала турган органдар каерде болсо, эл менен ошолордун ортосунда түзмө-түз контакт болгон учурда коррупция көбөйөт деп айтылат экен да. Эгер ушунун баарын дижиталдаштырып, компьютердөн эле жасай турган кылып, же болбосо мына телефондон эле биз Элсом деген мисалы кызмат бар, ошого окшогон нерсе менен эле эч жака барбай туруп эле үйдөн эле төлөп коюп, мисалы паспортду деле ошондой алып кете турган болсо, бул өзү коррупцияны эң азайта турган, коррупциянын туулуп кетишине opportunity баягы мүмкүнчүлүк болуп кете турган жерди бул себебин алдын алуу нерсе экен да бул. Ушул жактан президенттик мырзанын айткан быйыл жылды жарыялаганы концептуалдык жактан эң туура да. Бирок маселе турат, ушул иш бирок канчалык деңгээлде ишке ашкан атат, жана аны кимдер ишке ашырган атат, бул тууралуу мисалы биз толук билбейбиз да бүгүнгө чейин. Сейтеген эми өзүң бир сөздү туура айттың. Коррупцияны азайта турган дегендей. Себеби дегенде диджитал системалары көп эле алдыңкы өлкөлөрдө качандан бери келатат. Бирок ал бул жакта калып эле анан кийин миллиарддарды жегендер дагы эле кармалып атпайбы тиги батышта. Ошондуктан жанагы коррупция менен күрөшө турган, күрөшүп жаткандарга караганда ошол коррупцияга малынып калгандар бул жолдун беркилер билбеген, таппаган жактарын, акылынын бүт бардыгы, билиминин бардыгы ошол жака кетип калган, арам жака. Ал жагынан тигилер күчтүү экен да. Ошондуктан биз дагы бир чоң маселени көтөрөбүз. Азыркы кармалып аткандардын көпчүлүгү эле акыркы эле бир 5-10 жылдын ичиндеги кылмышы боюнча болуп атат. Ал эми сен жакшы билесиң,
Советтер Союзу учурунда Кыргызстанда жүздөгөн миллиард долларга тете байлыктар топтолгон эле. Анан ушу 90-95 жылдардын 4-5 жылдын ортосунда жана менчиктештирүү деген балекетте жана чыккынчы Акаев баштаган. Ошондо мурда жетекчи болуп жүргөндөр, азыр ошондо жетекчи болуп жүргөндөр малдын эң бир семизин, чоңун, техниканын эң бир укмуш жактарын, анан биги жерлердин дагы майталкан жактарын бүтүп барын. Мен ушу эсимде жогорку кеңештин төрагасы 230 гектар жер алыптыр. Ушул Сокулукта. Ошол учурда? Ооба, биз ошондо изилдеп, анан кийин ал бүт бардыгы мамлекетке өткөрүлгөн. Андайлар абдан көп да. Мисалы Атамбаевди мен ачык эле айтайын. Чыңгыз Айтматов Советтер Союзу ыдырап баратканда, жана жазуучулардын калем акысы деген абдан чоң болгон. Эски заманда өтө чоң болгон. Ошол Кыргызстандагы жазуучулардын калем акысына деп 50 миллион рубльду кууп келет. Бир астан кийин караса эле изи жок. Анан Акаевге барыптыр. Бул 50 миллионду мен кууп келдим эле, кайда десе, аны ошо Атамбаев алган дептир. Атамбаевди чакырып сурасам, мен ошо 5-6 заводторду алдым. Бир завод толугу менен ошол жазуучуларга, чыгармачыл адамдарга бөлүнгөн акча. Жок, калем акыга деген акчаны мына ошол завод иштеп берип тура, аны таш белекет бир тыйын берилген эмес. Мына коррупция деген кайда же болбосо Кумтөрдө алайлы. Мен 10-жылы убактылуу өкмөткө мүчө болуп кирип калдым. Ошондо мен талап кылдым. Ошол Кыргызстандын алтын кендери, анын ичинде Кумтөр дагы ушул кимдерге уруксат кагаз берилген? Лицензия деп коюшат го. Ошондо таң калганым, ондогон, жүздөгөн миллион долларга тете алтыны бар жерди болгону 300 сомго сатыптыр. Ошонун ичинде ого бетер анан шүмшүктүк, уурлук, себеби дегенде ал эчтеке кылбайт. Лицензияны алып койду, башка эч ким ала албайт. Анан кийин жүрүп эчтеке кылбастан аны 300 сом эмес, эми 300 миң долларга сатат. 3 миллион долларга сатып, эчен жолу сатылып кеткен Кыргызстандын жерлери бар. Же болбосо ошол эле 5-10 жылдардын ортосунда Кумтөрдө дагы миңдеген гектар жерден алтын ала бергиле дегендей чечим алып чыгып калган. Ошондуктан менин оюмча коррупция менен күрөшүүнү ошо 90-жылдардан бери терең изилдеш керек. Анан эми эгерде ошону изилдей турган болсок, анда качып кеткендер гана эмес, азыр эле Кыргызстанда ошол Акаев, Бакиевтердин кадрлары отурат да. Алар менен кошо жеп жүргөн, арам пул топтогондор азыр дагы бийликте турат. Мына ошол анан менин оюмча Сейтек уулум дагы бир кадам керекпи деп калдым. Талап кылуу жолу, Жок, жазалоо жолу. Жазалоо жолу. Ошол байыркы кыргыздар абдан акылман болгон экен. Ошондой бир кечирилгис күнөө кылган кишини элден чыгарып коюшкан. Мисалы, эл топтолду тойго. Той болуп атат. А бирок дагы ал жанагы элден чыгарылган адам ал келип сени менен, мени менен бир дасторкондо отура албайт.
Ал ошо те аркы четте отурат, анан кийин аны менен кол алышып учурашуу да мүмкүн эмес. Ага жана итке окшоп ыргытып гана бересиз. Мен муну түрмөдө көрдүм. Ошо 95-жылы Акаев 3-чү жолу президенттикке шайланам деп жулкунуп, узурпация бул, мыйзамды бузуу. Бизде конституция боюнча 2 жолу эле катары менен шайланса болот да. Мен ошентип жазам деп, анан кийин мени соттогон, түрмөгө отургузган. Бул Чолпон Атада кармашты түндө. Биз түнкү саат ушул Жумагазы Чоңаев менен. Биз ал убакта мен БГУда студент элем, эсимде сиз ректор болчусуз. Ал 94-жылы. 94-жылы, анан кийин сизди 95-жылы. Кийинки окуя боюнча ошо айтып берсеңиз кызык ошол. Чолпон Атада эмне болду анда? Ошол Чолпон Атада биринчиден сиздин күнөөңүз жок экен, күнөө Жумагазы Чоңаевди экен деп мени кете бериңиз үйгө деди. Мен айттым, мындай учурда мен жолдошумду таштай албайм. Жумагазыны да бошотсоңор, анда кетем. Жок, Жумагазыны камайсыңар, анда мени да камагыла деп өзүрлөнүп, анан кийин мен өзүм баргам. Ошондо түнкү саат 3-тө киргизди, бир андай сасык, андай булганыч бөлмө өмүрүмдө көргөн эмесмин. Анан экөөбүздү жаткырып коюшту. Анан кийин 2 күндөн кийин ошол камактын жетекчиси келди. Топчке, Жумаке, бул жерге силерге чейин 6 бала жатты эле. Аларды биз 1-2-ден башка хаталарга бөлүп жибергенбиз. Эми алар суранып атат. Ошолорду кайра алып келсек, силерге менен кошсок болобу деп атпайбы? Анан мен айттым, биз түрмөгө камалган кишибиз. Биз түрмөнүн шартына баш ийебиз. Айла жок. Алып келгиле дедик. Анан келди. 5 кыргыз, 1 орус бала. Сиздер кесилип кеткендейин, э? Жок, бизди жаңы эле камады, али тергөөдө жок. Биринчи эле сааттар, анан 2 күндөн кийинкисин айтып атпаймынбы? Анан кийин ошо аркы Сазановкадан бекен же Ананьевадан Олег деген бир бала бар экен, орус бала. Бешөө кыргыз деп атпаймынбы? Анан ал келип эле биз силер жөнүндө баарын билебиз, укканбыз деди. Анан төр жактагы шконка деп коет, жанагы керектер. Ошол жакка силер жаткыла деди. Сыйлап атат бизди. Биз айтып атабыз, бизге баары бир кайсы жерде болбосун. Жок, силер ошол жакка жаткыла. Анан бир бала кирип эле, параша деп коет, жанагы. Ал жерде эшикте туалет жок экен да. Анан бир чакана коюп коет экен, кире бериштеги эшиктин жанына. Ошол жерге отуруп калды бир бала. Анын аты Медер экен. Анан жана Олег айтып атат. Ошол Олег ошол хатадагы башчы экен, биз аны эме смотрящий деп коебуз. Пахан эмес, э? Жок, пахан деген ал чоң. Эң чоң ал, түрмө. Анан Олег айтып атат, жаттап алып турат агабыз. Топчке, Жумаке, вы не здороваетесь по рукам деди. А в чем дело десек? Бул өз энесин зордуктаган акман, айбан деди. Өмүрүмдө биринчи жолу көрдүм. Кийин анан бизди Каракол түрмөсүнө которуп берди. Анан ал түрмөлөрдүн арасында маалымат өтө тез жетет. Өтө тез жетет. Ким коррупционер эмес билет. Баары сопсонун билет. Анан кийин бизге ошондой кабар жетти. Сотко барганда эни апасы айтыптыр, мындай менин балам жок дептир. Ошондо тиги бала жинди болуп кетиптир. Мына жанагы айтып атпайбы, тиги тамеки сураса дагы, нан сураса дагы ыргытып гана бериш керек деп атпайбы? Ошол сыяктуу. Демек кыргыздын байыркы жана элден чыгаруу деген
азыр кайсы айылда бар экен билбедим, Сейтек. Уккан эмесмин. А бирок түрмөлөрдө бар экен. Таң каласың, түрмөдө бар экен. Мен сизге айтып берейинби ушул окуяны дагы? Менин оюмча жанагы Кыргызстандын мурунку барыбызды шерменде кылып кеткен кыргыз элин, улуу элди ушунчалык булгап кеткен жана акмактарды, алардын бала чакасыларын дагы ошол элден чыгарылды деген. Ал элдин гана чечими болот. Биз ошондой институту киргизиш керек деген дагы сунушубуз болот. Бирок ал иштейбир бекен, иштебейт го дейм да. Сопсон эле иштейт. Ал иштебейт бекен. Ал Менин оюмча сопсон иштейт, себеби дегенде Сейтек. Топчубек агай, сөзүңүздү бузуп коеюн азыр. Бул оюмчачы аймактык деңгээлде иштейт. Мен эмне үчүн айтайынбы? Туура. Аймактык деңгээлде иштейт, Бишкекте иштебейт. Себеби дегенде мен бир окуяны айтып берейин. Могу Карагулжанын тоолорунун түбүндө бир Түшүнүк деген айыл бар. Анан ошол жерде Карагулжанын кайсы Алайку тараптабы? Жок, мунун Түшүнүк деп коет, тиги Алайкусу тоонун суунун баш жагы. Бул суунун Кытай чегарасынын ошого жакын жагында. Ошо бир айылда 5 жыл мурун барып 5 тоого чыккан. Киши өлтүрүү окуя болуп. Болгондо да ошол айылдашы өзүнүн айылдашын катып өлтүрүп койгондо, анан айылдын эли баары биригип келип, силерге окшогон адамга үй бүлөңөргө могу биздин айылда орун жок деп, ошо күнөөлүү болгон баласы арийне камалды. Бирок ошол үй бүлөсүнүн мүчөлөрүн дагы ошол айылга баткызбай, баарын кууп жибергени белгилүү да. Бирок Бишкек иштебейт деп ойлойм алчы. Бишкекте иштейт. Иштебейт го бул жерге. Эми экөөбүз талашайлы. Мисалы, айтып көрөм. Эртең бүрсү күнү Акаев Бакиевтер келди деп коелу. Акаев сөзсүз түрмөдө отуруш керек. Анан эртеси күнү чыкты деп коелу. Анан кийин бир жерде эметип калдык. Мен аны менен бир дасторкондо отурбайм. Мен аны менен кол алышпайм. Мен анын керек болсо так бетине түкүрөм. Окшогон жүзү кара. Жолоба жаныма дейм. Мана жанагы элден чыгаруу дегендин бир эмеси. Жок, Бишкекте алар укмуш эле жашайт. Сарайларды куруп жашай берет. Акчасына каалаган адамды алып келип алып, каалаганын жасай берет алар. Антиши мүмкүн, бирок дагы иштебейт Бишкекте. Сейтек, Топчуке окшогон өзүн сыйлаган ыйман дегендин эмне экенин билген, чыккынчылык дегендин эмне экенин билгендер эч качан аны менен кол алышпайт. Дасторконду бирге отурбайт. Жаныма жолоба, жүзү кара. Менден алысыраак жүргүн деп куйт. Мына ошол жок, сен бир жагын туура айтып атасың. Биз 1 миллион адамдын бүт бардыгы аны эметпесе керек Бишкекте. Ооба. Ал эми баары бир тигилже бул жамаатта деңгээлде ал Акаев жана Бакиевтерге мен боорума урбайт. Мен экөөүн тең колдогом. Мен үйтүм бар эле да, булар жакшы иштеп берет деп. Бирок дагы менин зээним кейгени алардын укум тукумунун кандай күнөөсү бар, бала чакасынын. Эгерде эртең бүрсү күнү келсе, Акаевдин өзү бала чакасы бул жака келе турган болсо, анда менин аксылык туугандарымдын канчасын алар аксыда аткан. Же болбосо 10-жылдын апрелинде ал адегенде 86, андан кийин анан 103, анан дагы миңдегендери жаралар болуп, азыр дагы жүрөт, чала жан болуп байкуштар. Алардын балдары жеп коет, тигилердин балдарын. Мектепке барса урат, көчөдөгө чыга албайт. Мана ошол өздөрүгө ал түшүнүктүү. Ал эми өздөрүнүн жанагы бала чакасы неберелерине дагы ушунчалык жамандык кылып койду да булар. Анда сырткары деле мындай нерсе бар да, Топчук агай. Могу жигиттик сөз дегенде эле бизде айтылып, бирок кайра бир жылдан кийин сөзүнөн айнып кеткен учурлар деле болуп атпайбы? Буга кандай карап атасыз? Мисалы,
айталы муну азыр КТРге жакында неме болгон атат. Кайрадан шайлоо болгон. Жүрүп атат азыр. Мурдагы директору мен өлтүрүп койсоңор да барбайм деди эле. Телевизордон деле көрдүк, түз эфирден деле көрдүк. Бирок кайра барып калып атат да. Мисалы буга окшогон нерсени сиз айтып атасыз. Чоң нерселерди айтып атасызбы, майда нерсе деле Уулум, сөз деген касиети жоголуп калды го. Сейтек уулум, сөз деген бул улуу касиеттүү нерсе. Сөздү баалай билген, сөздү бергенден кийин, айткандан кийин өмүр бою кандай жаман шартка түшсө дагы сөз ошол сөзүн убадасын аткара турган адамдар бар. Алар аз. Сен жакшы билсең керек, ошол биздин арийлер аларды чыныгы цивилизацияга жетирген байыркы гректер. Грека арий деп коет аларды. Мына ошол Дельфи деген бир чакан жанагы алдан ала келечекти айта турган оолуялар, көз ачыктар ошол жерде бар экен. Пифия дейт аларды. Ошол бир ташка чегип коюптур. Бир акылман сөзүн. Кыска бир акылман сөздөр бар экен. Үчүнчүсү мындай деп жазылыптыр. Бул дүйнөдө жакшы адамдарга караганда жаман адамдар көп дептир. Мен ишенем, азыр да ошондой 7,5 миллиарддын бери жагы 5 миллиарды тигилже бул деңгээлде бузулган. Мына Батышты караңыз. Батыштын бир 10 чакты мамлекетинде эркек менен эркек үйлөнөт деген мыйзам чыгарышты. Аял менен аял үйлөнөт деген. Бул өзү адам дегендин эң бир түпкү касиетин жокко чыгаруу деген сөз. Эркектен бала төрөлчү эле. Эркек менен эркек кантип? Бирок сизге дагы бир сөз да. Бул жанагы ыйманы жоктук да, ушундан баштап анан кийин жанагы коррупция деген ушунчалык татаал жолго түшкөн Америка Кошмо Штатында, же болбосо башка өнүккөн өлкөлөрүндө аны изилдеп табуу өтө кыйын. Бирок эмнеге ошол Батышта коррупция абдан аз болуп атат анда? Жок, үкөм, ал Батышта коррупция өтө аз деп. Тетирисинен мына Орусияда бизде эң жогору. Жок. Мен ошол 180-190 мамлекеттерде жана Freedom House, анан International Interference деген дүйнөлүк уюмдар. Ошол карасаңыз, Норвегия, мисалы ошо Батыш, Финляндия, мен ошону айтайын деп атпаймынбы? Германия Батыш. Мен ошону айтайын деп Дания Батыш. Аны бир эле сөз менен Батышта аз деп айтууга болбойт. Сингапур чыгыш болгон менен Батыштын системасы. Ооба, Батыштын системасында. Сейтек, мына ошол коррупция бар өлкөлөрдү 180-де 3-кө бөлсө болот. Биринчи тобунда өтө аз. Ошол коррупциясы аз мамлекеттердин көбүн өзүң санап койдуң азыр. Экинчиси жоон топ мамлекеттер, анын ичинде Америка Кошмо Штаттары бар. Америка делечи оюмча 30дан ичинде, 30 ичине кирип атат. Биз 130 канчанчы болуп атат? Жок, биз 136-чы. Орусия 158 болуп атат. Азыр мен башка орунда айтып атайын. Айткым келип атат. Ал жакта биздин коррупционерлер урдаса миллион эчен жылдын ичинде анан миллиардтарды урдап атат. Алар кээде миллиардтаган евро, миллиардтаган долларларды урдап атат аз болгону менен. Ал эми үчүнчү зыян болбой эле турат. Эли жакшы жашап зыян болбой эле. Эмне үчүн зыян болбойт? Бирок америкалыктар эркин эле жакшы жашап атпайбы? Мен Америкага абдан көп бардым. Американын өзүндө деле азыр ошол кедей дегендери бар. Бир 20%. Алардын мындай кедей ким, анан кедейлик кайсы деңгээлден башталат деген ченемине салганда бир 20% кедей деп эсептелет экен. Алардын кедейи биздин орточо жашагандардан жогору турат. Ошондой болуп атпайбы? Жок, ал башка сөз. Биз ошондой эле кедей болуп жашасак деле макул эле. Сейтек,
Ал жанагы турмуштун сапаты, деңгели, коррупциянын деңгели, сапаты дагы айтып атпаймынбы, жанагы 3-4кө бөлүш керек аны. Ошол экинчи деңгөлүнө жанагы эң бай өлкөлөр, мисалы, айтып атпайсыңбы? Эсимде жок, менин дагы бир 30-чу экен ушундай Америка Кошмо Штаттары. Ал эми 3-чү топто өтө көп. 3-чү топто өтө көп. Анын ичинде Россия Федерациясы кирет, Кыргызстан кирет, Казакстан кирет. Ал эми Россияда эсимде жанагы Сердюк деген бир коргоо министри болбочу, бир 5-6 жыл мурда. 3,5 миллиардты жеген экен ал министр болуп турганда. Орусиябы? Орусияда. Алар Орусияда кармалганда эле аларды ошол 2 миллиард жок дегенде 100 миллион деп айтылат да. Ошондуктан бир жагынан Россия табияты жагынан шунчалык бай өлкөлөрдүн бири, өзгөчө мунай менен газ. Ал эми биз билбейбиз. Ал эми Америка Кошмо Штатында мамлекеттик департаментинде, тышкы иштер министрлигинде мага 6-жыл айтышты эле. Орусиянын жетекчилеринин канча миллиардтаган акчасы бар деп. Алар өздөрүнүн акчасынчы Россияда кармабай, ишенбей. Ооба. Бүт ушу батышта карматышпайбы? Сен бардыгын жакшы билип турбайсың. Америкада анан бирок эмнеге анда алар кечке ушу батыш жаман, ушу биз ушу батыштын айынан ушундай болуп атабыз деп айтышат да бирокчу. Кайсы өлкө? Ким? Орусия. Ой, кокой. Телевизордон көрөсүз пропаганда. СССР дагыдан айырмаламайбы? СССР учурунан айырмаланбайбы? Бүгүнкү Россиянын үгүт, насыят, мамлекеттик саясатчыларынын дээрлик бүт бардыгы калпычы. Калпычы, Жанагы Лавров дегени бар го, бул дүйнөдөгү эң чоң калпычынын бири ушу деп эсептейм. Ал эми укканда жанагы мисалы Спутник деген же болбосо биринчи каналы кимисин болбосоңуз карасаңыз дүйнөдөгү эң укмуш өлкө Россия экен. Ал эми анын жанагы сен айткандай коррупциянын деңгели боюнча жанагы атаандаштарын куугунтуктаган саясий куугунтук боюнча Россия эң алдыңкы орундарда турат. Жанагы бир эле байкуш жана канча жолу соттолду азыр абдан Алексей Путинге ачыктан ачык. Навальный. Ачыктан ачык каршы чыкпады. Ходорковский отуруп. Ал Димон былтыркы жылдын эмесинде жанагы Москванын кайсы бир метросунун эмесинде адамдар ошо чогулуп, көптөр, миңдегендер чогулуп туруп, анан кийин бирөө жазып коюптур. Димон, сен мынча акчаны кайдан таптың деп. Димону ал Медведев экен. Ошол Медведевдин, Путиндин сен туура айтасың, ал Россияда эмес. Алар ошол дүйнөдөгү эң эч ким ача албай турган банктар бар. Бирок дагы 4 жыл мурда экен, 5 жыл мурда Америка жанагы Швейцариянын шунчалык жашыруун банктарын ачып, 250 мультимиллиардер тапкан Америкадан качып, жана салыктан качып эметкендер. Ошон үчүн айтып атпаймынбы? Алар шунчалык укмуш системаны түзгөн, биздин коррупционерлердин оюна келе элек андай система. Ошондуктан бар аларда эбегейсиз чоң нерселер бар. Ал жерде батышта мындай нерсе бар экен да. Бул мүлк бирөөнүн менчиги, ырыскысы, бул ыйык деген түшүнүк бар экен. Ошон үчүн ага гарантия беришет экен. Бул кол тийбес депчи. Ошон үчүн мисалы сиздин бир үйүңүз болсо бир жерде, ага эч ким тие албайт экен. Сиздин уруксатыңыз жокчу. Ошону мамлекет гарантиялап коруп берет экен. Ошон үчүн булар акчасын ошо жакта сактап атканы бул мүлктүн кол тийбестиги, ырыскынын кол тийбестиги батышта гарантияланып. Демек бизге мынтип айтсак болобу, Топчубек агай, мен сизге бир суроо. Демек биздеги Кыргыз Республикасындагы бу коррупциялардын да бир чоңдон чоң себептеринин бири бул Орусиянын бизге болгон таасири деп айтсак болобу? Себеби Орусия өзү ошондой коррупцияланган өлкө болсо. Орусия империясы бизди жөн эле бир
вассалдыктын дагы эң бир жаман абалында кармап жүргөндө эчен кылым. Ооба. Өзгөчө 19-кылымдын 60-жылдарынан кийин Кытай менен сүйлөшүп алып, Кытай империясы менен Орус империясы Кыргызстанды экиге бөлүп кетти да. Мына Кыргызстандын өтө керемет жерлеринин бир топтору азыр Кытай тарапта турат да. Ооба. Ал эми орустардын кыргыздарга тийген таасиринин эки карама каршы тарабы бар. Бир тарабы Пушкиндин, Лев Николаевич Толстойдун, Федор Михайлович Достоевскийдин улуу мурасы бар. Улуу мурасы бар. Буну тааныйбыз ооба. Чайковскийдин же болбосо Бородиндин, муну эч ким, бул дүйнөлүк мурас. Ошон үчүн кыргызга дагы тиешелүү бул. Коммунарийцы жить хорошо дегендери көз ача турган нерсе. Айтпай ал жанагы Некрасовдун эми бул поэмасы укмуш. Мен 11 жыл Москвада окудум. Көп нерсесин эметтим. Ал жакта талаш жок. А бирок дагы орустардын далайынын кыргыздарга тийгизген өтө жаман жагы бар да. Мисалы Пржевальский. Бул коом капчыгайынан ушу чыгып баратканда бир кыргыз чал келиптир да, үргүлөмүш болуп атыттын үстүндө. Аны атып, анан башын экспонат кылам деп алып кеткен экен. Пржевальскийдин ушул Санкт-Петербургдагы архивде эмеси бар. Бул ысык көлдү көрүп, бул татыктуу эл жашай турган жер экен деп. Анан эми сейтек, бул эч кимге жашыруун эмес. Бул чүйдөн, ысык көлдөн 100 миңдеген кыргыздарды ошол Аксай Арпа жакка көчүрүп, мына какыраган дыйканчылык мүмкүн эмес. Суук, шарты өтө жаман жакка көчүрүп, ал эми могу кереметтүү ысык көлүбүздү, чүйдүн боорлоруну бүтүндөй орустарды отурукташуу деген план болгон, башталган, бул болгон. Бирок дагы ал боротоло аягына чыга албай калды да. Ал башка сөз. Ошондуктан орустардын жанагы Бройдо жанагы Рыскулов жазган 1924-жылы Лондондо чыккан «Восстание кыргызов в 1916 году» деген атактуу эмгеги бар. Аны кыргызча да которушту биздин балдар. Ошондо эметип атпайбы, жанагы орустардын баш кесер казактары жатып анан кийин кээ бирлер айтат дейт, биз абдан эригип кеттик го, 2-3 күн ишибиз жок. Анан чыгып, анан жолдо белде кыргыздар көрүнсө атып тамаша кылып келбейбизби? Андан дагы жаман нерсе бар. Жанагы 5 мылтык, анын учунда канжары бар, штык деп коет го. Ошо бешикте жаткан кыргыздын баласын чыркыратып штыка сайып көтөргөн экен деген жерлери бар. Мына ал жагынан алганда бул же болбосо ошол орустардын жана Ермак окшогон баш кесер мыкаачылары сиз менен биздин туугандар бүтүндөй, алтайлыктар, тыба, тигиндей мындай шордуктар, ошолордун далайын кырган да, кырып, анан эми орусташтырып баратып, мен эми Алтайда болдум, акыркы 10 жылдын ичинде Якутияда болдум, алардын улуттук аң сезими кайрадан оргуштап көтөрүлө баштаптыр. Ошондуктан жанагы абдан туура айттың, орустардын ошондой таасирин сөзсүз эки жагын талдап айтыш керек. Талдап айтыш. Улуу жактарын, жакшы жактарын азыр деле мына биздин программаларда сөзсүз эле ал Пушкин деген ал таптаза орус болгон эмес да. Аксаков деген дагы, Рахманевдер да таптаза орус болгон эмес. Ахметова. Бирок дагы орустун маданиятына салым кошкон. Башка валит дейт, ничего не билмес дейт. Айда жигит дейт, бунун баары эмне? Аяктагы сөз дейт. Ошондуктан могу коррупция жагынан дагы
Орусия империясы. Мисалы, Тилекмет атаны Оренбургка елші қылып жібергенде дағы ечен жанагы алтын, күмүш дегендей мындай байлыктар менен жибергенде. Пара менен жиберген. Пара менен. Пара албетте бизди орус басканга чейин эле болгон дечи. Болгон байыркы заманда деле. Манаста бар. Мисалы, Кытай калмактар Манас төрөлөт экен. Муну төрөлтпөй эле жок кылабыз деп, анан чечимге келет. Кант кетип дегенде, анда боюнда бар кыргыздын катындардын баарын ичин жарабыз дейт. Жарып атат. Даңгыт маңгыттарга салып атат. Анан кийин ак балта деген акылман бабабыз болгон. Ал Жакып экөө анан кийин эчен ондогон нарларга түркүн дүр дүйнөнү артып алып барып, анан пара берип атып, эсен канды көндүрүп, анан кийин токтоткон да. Бул болгон байыркы. Анда дагы ошол империя, сен абдан туура айттың, жанагы Орус империясын, анда Кытай империясынын ошондой таасири, анда кыргыздар билген, алар дагы муну жакшы көрөт. Ушуну алып барсак гана көнөт деп. Демек, ошол жанагындай мыкаатчы, же болбосо алдым жуттумга батып калган системалар, мамлекеттик империя, өзгөчө системалар сөзсүз өздөрүнүн жана вассалдык элдерине ушундай бир жаман таасирлерди сөзсүз тийгизген. Биз бул жөнүндө айтышыбыз керек, өтө жакшы. Бул жөнүндө сөзсүз айтышыбыз керек да. Эми уулум, коррупциянын тамырлары, уулум, бул тарыхый нерсе да. Эмне, орус дегенде дагы бөлүш керек. Орус элинин миллиондору эч бир күнөөсү жок. Азыр орустун ошо дагы миллиондору айлык штаттарда байыркы замандагыдай эле жашап атат. Жолдору, жашоо турмушу, кээ бир жеринде газы жок экен. Бүгүн бар. Сейтек. Бүгүн бар ал, ошондой жашоо. Бүгүн газы жок отургандар бар. Алкаш болуп, абдан эле кыйналып жашап аткандар бар. Ооба да. Өздөрү отун жарып, пенсиядан башка эч нерсеси жок. Ооба, ана ал эми дүйнөдө жана мунайды, газды эң көп чыгарып, жүздөгөн миллиард долларларды алып, анан алардын көбүн арам акча кылып, сен айткан башка өлкөлөрдөгү жашоонун банктарга салгандар бар. Бизде жанагы Кыргыз Газдын башчысы болгон Шалкар Жайсаңбаев деген. Бир 10-15 жыл мурда. Ошол 33 миллион долларды 11 банкка салган экен. Себеби дегенде арам акчаларды тазалоо деген алардын түшүнүгү бар. Демек, могу банкка салат. Андан экинчи, андан 10-чу банкка которуп жүрүп, анан кийин могу айтпаска болбойт. Биздин кошуна өлкөнүн президентинин миллиондорун ошентип таап албадыбы. Анан кийин Нью-Йоркто 2002 жылы экен кылмыш козголгон. Эчен жолу чакырган, барбай жатат. Ал көрсө 7 миллиардтай тонна мунайдын кени бар жерди Американын дүйнөлүк жанагы мунай компаниясына берсең, biz 200 миллионду Швейцариянын банкына салып коебуз деп, Гриффин деген бирөө келип туруп, аны көндүргөн экен. Кийин анан кийин америкалыктар кыйын да. Ошол Американын дүйнөлүк жанагы мунай фирмасын изилдейт. Изилдесе 200 миллион жок. Баары бир анан бул каяка которулган? Каймановы острова деген бар, мисалы дейм да. Андан башка дагы Бермуд деген бар, андан мүмкүн теги Тынч мухиттеги ошондой бир эмелерге которуп жүрүп дүйнөнү айланып жүрүп, анан кийин Швейцариянын эң укмуш банкына келип түшкөн экен. Кармап албадыбы? Ооба. Ошондуктан мен айтам да, жана кыргыздын акылмандыгы кыңырыш 40 жылда дейт. 40 жылда эмес, кээде 40 эле күндө, 40 эле минутта билинип калып атат азыр. Ооба. Агай, корутунду сөзүңүз эми. Мен эл журтума кайрылам. Мисалы, мен жашым азыр
быйыл 78-ге чыгам, аман эсен болсом. Мен үйдө эле жата берсем, менин 6 балам бар, 14 неберем бар. Мен бай киши эмесмин, бирок өтө кедей да киши эмесмин. Орточо жашаган кишимин. Үйдө эле жашай берсем болот эле да. Бирок дагы карап турсам, бу кыргыз элинин миллиардтаган байлыктары ошол айрым шүмшүктөрдүн чөнтөгүнө түшүп кетип атат. Ошондуктан бир чындап күрөшөлү деген могу атактуу Сократ акылман айткан экен деп, менин ичимде бир үн бар. Мен уктап атсам да ал уктабайт. Сократ, момундай иш кылсаң ал жаман. Ал жолго түштү деп айтат экен. Ансыңарында менин да ошол жан дүйнөмдө ошондой бир касиет үн бар. Анан айтып атпайбы, ай топчуке, башта. Мыктыларды топто. Анан ошондуктан мындай күрөш керек. Менин оюмча сага окшогон Сейтек уулум, мага окшогондор Кыргызстанда абдан көп. Өтө көп. Анан кээ бирлери азырынча тайсалдап коркуп эметип атат. Мен айтар элем, кыргыздарым коркпогула. Коркпостон Борбордук Азияда башка элдер кул болуп калып, өздөрүнүн президенттерине баш көтөрө албай жүргөндө, мына 90-жылдардын башында перманенттик революция 3 жыл катары менен жүргөн. Анан 5-жыл, анан 10-жыл. Демек, акыркы 30 жылдын ичинде менин кыргыз элим 3 революция жасады. Ал түгүл жанагы Путиндин 11-жылы сөзү бар. Араб жаз революциялары араб өлкөлөрүндөгү. Ал Кыргызстандан башталган деген. Же болбосо Юлия Тимошенко деген азыр кайрадан президентке коюп атты. Ал айтып атат, 11-жылы менин Батковщина деген партиямда дейт 200 000 мүчөсү бар дейт. Аларга караганда мага 2000 эле кыргыз жоокерлерим болгондо, Януковичтердин баары шыпырып түшөт элем деп атпайбы? Ойбой. Мындан ашкан баа жок кыргыз үчүн. Бирок ошондой улуу элди аксатып атат жанагы уурлар, коррупционерлер. Ошон үчүн баш көтөрүп, муну да Кудай буйруса кескин азайтабыз. Эмесе Топчук агай, аябай мазмундуу сүйлөштүк, мындай эркин формадачы. Мен сизге абдан ыраазымын. Мен сага ыраазымын. Көп сөздөрүңүздү биринчи булактан уктук. Мен оюмча бул жолугушуу ушуну менен токтобойт. Мен оюмча сиз менен дагы тарыхты да бир сыйра сиздин оозуңуздан биринчи булактан угушубуз керек деп ойлойм, мына биздин муунчу. Мен ошо баягы башында айтып кеттим эле, ошо бала кезде ошо бизге дем берген, мындай караан болуп турган, ошол учурдагы эң кишилердин бири элеңиз да. Сизди карап, ушундай тайманбай кыргыз тилинде так сүйлөгөндөрүңүз мисалы бизге үлгү болуп, ошол бүгүнкү бизге окшогон муунун калыптанышына ошо сиздин бар эле болушуңуз, ошол образыңыз көп мындай жардам берди деп ойлойм. Эмесе чоң алкыш сизге. Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен биздин улустөр жана турмуш көрсөтүүбүздүн кезектеги чыгарылышы соңуна келип чыкты. Бүгүн биз коррупциясыз кыргыз мамлекети, кыргыз коому деген темада Кыргыз Республикасында белгилүү тарыхый инсан Топчубек Тургуналиев агай болду. Эмесе сиздер менен кайрадан көрүшкөнчө мен кайыр кош дейм.